Reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out. You can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me. And there is no barricade that I can tear away. Салам, достор! Сиздер менен KG Недвижимость компаниясы. Бүгүн Росбанкта дагы бир ийгиликтүү сделкабыз болуп өттү. Эжекебиз атайын Салехардтан келип, Екатеринбург шаарынан бир бөлмөлүү турак жайдын ээси болуп отурат. Өткөнкү жумада 5-күнү келишкен бул шаарга. Выходной күнү барып көрүштү. Буюрса, ушул жума, вот жумага буйруган экен. Үйлүү болушуңуз менен куттуктайбыз. Биздин компанияга кайрылганыңыз, алыстан келгениңизге, биздин компанияга кайрылганыңызга чоң ыраазычылык. Эми өзүңүздүн ой пикириңизди, биздин компанияга отзывыңызды калтырып кетсеңиз. Толугураак маалымат берип өтөйүн. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Мен ушул Салехард шаарында официальный жумуш менен иштеп жүргөнмүн. Жалпы кыргыз мигранттары катары эле KG Недвижимостька 6 ай алдын информация баардык топтогонмун. Мен одобренияны бир күндө эле алдым. Одобрение бир күндө алдык. Бул жака келип, Салехардтан ала албаганыбыздын себеби, ал жакта үйдүн баалары өтө жогору. Бул жака келип алууну чечим чыгардык. Одобренияны тез берди жана үйдү тандаганга деле бир күн убакыт кетти. Биздин баардык оформленияларыбыз дагы, банктын согласие, баардык эмелерге кол койгондору дагы бат бүттү, кудайга шүгүр, рахмат. Ниеттер амалга жараша деп коет. Биринчи очередте ушул сиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз, Самара Нарматовага дагы. Эми ар бир инсанга буйруп, насип кылсын үйлүү болуш. Баары эле билет деп ойлойм, себеби азыркы учурда регистрация маселеси боюнча дагы көптөгөн көйгөйлөр жаралууда. Ошол үчүн ар бир инсандын эле өзүнүн жеке турак жайы болуусун каалайт элем баарына. Эмне дейт элем, ушул компанияга кайрылып, өзүңүздөрдүн турак жайыңыздарга ээ болуңуздар дейм. Жана документ боюнча биз чындыгында баары эле түшүнө бербейт да, бир аз эмелер жаралышы мүмкүн, кыйынчылыктар, түшүнбөстүктөр. Бирок аны түшүнгөн адам гана эми билет деп ойлоймун. Ошол бат бүтпөйт бул нерсе. Чындыгында биз баштапкы төлөмсүз алып атабыз. Баштапкы төлөмсүз алып атабыз. Ошол батыраак төлөгөнгө аракет кылабыз, максатым дагы ошол. Да, эжекебиз еще Салехардка срочно кетиш керек болуп, объектти дагы 2 күндүн ичинде согласовать этип, продавецтер дагы ошол навстречу пошли. Ключту буюрса алып коет, мен ишенем силерге, ключту бизден. А ключтө сиздер менен эжекебиз жолугабыз. Бизге ишеним артып калтырып кетип атат. Кудай буюрса, ачкычты тапшырганда видео дагы видео менен бөлүшөбүз. Чоң рахмат, эже, ушул жактан, алыс жактан келип кайрылганыңыздарга. Куттуктайбыз баардык мекендештерибиз үйлүү болсун, жаңы жылда өздөрүнүн турак жайында жаңы жылды тосуп алалы. Чоң рахмат. Сиздер менен KG Недвижимость компаниясы.